всегда остаялись в стороне, да? Анда, зымындарлар. Азыр! Тут бирлер, шаш бәйлі, азыр! Бит, бар, чәлінсін, азыр, ай! Sizge kayrılamaz. Taza sayla okul veriniz. Yeldin atası babam deseniz. Bol basa. Ötken gülerdin kan takdiri gütüp duran. Cırmatlar saatin içinde. Borborduk sayla komisyası. Ötken saylalardı. Çaraksız tep tapsın. Çok boso. Anda biz alatı talkatavuz. Урматтуу мекендештерим, кече Жогорку Кеңештин төрагасы шайланды. Мекендештин өмүрү баардан кымбат. Өлкөбүздө тынчтыкты сактап калуу, элди бөлүп жарбоо максатында президенттик кызматтан кетүү чечимин кабыл алдым. Elden sorab alalı biz. Köçögö çıkıp kıykırıp, jok bizge parlamenttik başkaruu kerek dep bir tarap aytsa, bir tarap prezidenttik dep jalpı elden pikirin ugalı anda. Andan keyin kelip turgan anan ушул конституцияны кабыл алалы. Бүгүн талкуу кылып аткан кабыл алалы. Конституцияны кабыл алалы деген бир сунуш айтат элем да. Конституцияга ылайык, биздин эле эмес, дүйнөлүк практикага ылайык. Муну парламенттин составы, кийинки состав келгенге чейин иштей берет. Өзүнүн негизи мурданкы иштеп жаткан конституцияга караганда Жогорку Кеңештин мөөнөтү 28 октябрда бүткөн. Мурданкы жылдын 28 октябрында. Вы по делу как себя считаете виновным? Что за непартийское это дело? Я вообще не виноват. Конечно, вы политическое дело. Барнар Игель, да? Бяка, бяка. Мен эч кандай имаратты басып алган деп өзүм айта албайм, анда айыптоолор коюп жатат. Бул бардыгы негизсиз. Тагылган айыптарга кандай дейсиз? Это полный беспредел. Бардыгы абсурд. Единственный пример, который пункттөрдөн 16 миңди мамлекет алган. Полный абсурд. Түшүнүксүз иш болуп атат. Бул түрк тарабынан бери жалган. Бардык атайын мүнөздөрдө каралоо үчүн. Анан кийин элдин баары мени маскалдайт, лампочкаң айныдыго деп. Бала болду мен лампочкам айнабайт, эмкеде сомкайна болот да деп коёт. Анча эмке сомкайна болот да.
жатат.